Урматтуу мекендештер, бүгүнкү иш-чара биз үчүн өтө маанилүү. Анткени жаңы жылдын башы менен Германиянын өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланып курулган перинаталдык борбор салтанаттуу түрдө ачылып, бул багыттагы иштерибиздин илгерилөөсүнө өбөлгө түзүлүп, жалпы эле саламаттык сактоо тармагында жакшы иштердин башаты болуп турат. Аталган жай эки өлкөнүн ортосунда кол коюлган макулдашуунун негизинде эне жана баланы коргоо улуттук борборубуздун аймагында курулуп, медициналык кызмат көрсөтүүнүн жогорку деңгээлдеги перинаталдык борбору болуп түзүлдү. Аталган борбор аркылуу кичинекей бейтаптарыбыздын, кош бойлуу энелердин саламаттыгын сактоо жакын арада ийгиликтүү жүзөгө ашырыла баштайт деп мен терең ишенип турамын. Биз медициналык жардамга муктаж ар бир бала менен ар бир энеге кол сунуп, алардын саламаттыгы үчүн кам көрүүдө колубуздан келгендин баарын жасайбыз. Ал үчүн заманбап медициналык технологиялар менен камсыз кылуудан тартып, илгери үмүт жана терең ишеним менен эне баланын ден соолугуна кам көрүү ишмердигин өнүктүрүүгө милдеттүүбүз. Перинаталдык борбордун ачылышы менен ымыркайлардын өлүмүн азайтууга жана энелердин ден соолугун чыңдоого жетишебиз деп турабыз. Мындан тышкары, мына ушул жаңы перинаталдык борбордун базасында бүткүл республика боюнча медициналык кызматкерлердин медициналык билимин арттыруу мүмкүнчүлүгү дагы уюштурулат. Кудай буюрса, бул борбор өз бейтаптарын ушул жылдын февраль айынан тарта кабыл ала баштайт. Жалпы аянты 4000 метр чарчы метрди түзгөн бул перинаталдык борбордо жогорку технологиялуу медициналык жабдуулар менен акыркы үлгүдөгү операциялык бөлмөлөр, эне жана бала үчүн толук жабдылган реанимация бөлүмдөрү, люкс палаталары жана башка медициналык кызматтар эске алынган. Өлкөбүздүн Германия менен саламаттык сактоо жаатындагы кызматташуусу Бириккен Улуттар уюмунун туруктуу өнүгүү максаттарынын сергек жашоо образын камсыз кылуу жана бакубаттуулукту жогорулатуу багытындагы милдеттерин аткаруу үчүн, ошондой эле азык-түлүк коопсуздугу, суу менен камсыздоо жана санитария, климаттын өзгөрүшү, теңсиздик жана өнөктөштүккө тиешелүү башка милдеттерди чечүү үчүн алдыга жылууга мүмкүндүк берет. Мына ушул багытта министрлер кабинетинин тармактык министрликтин өнөктөштөр менен тыгыз иштеп, талбай эмгектенип, өз ара кызматташуусунун натыйжасында бүгүнкү жакшы саамалыкка жетишип отурабыз. Мындан улам Германиянын мамлекет жетекчилерине, элчилигине, Германиянын өнүктүрүү банкына ыраазычылыгымды билдирип кетемин. Урматтуу мекендештер, мамлекетибиздин башкы байлыгы эл экенин эске алганыбызда, жаңы төрөлгөн ар бир баланын, ар бир кош бойлуу аялдын ден соолугуна ар тараптан көңүл буруу биздин негизги милдетибиз. Эне жана баланы коргоо улуттук борборундагы перинаталдык борбордун ачылышы бүгүнкү күндүн талабына шай келип олтурат. Кудай буюрса, бул борбор эне баланын саламаттыгына кам көргөн жайга айлансын. Борборго келген ар бир наристе менен ар бир эне сак саламат сакайып чыгып кетип турсун. Перинаталдык борбордун иши ийгиликтүү болсун. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Кыргызстан боюнча эң оор баягы кош бойлуу аялдарды алабыз. Ошондой эле кезде билесиздер, биз текшерип атканда патология болгон ымыркайлардын баардыгын ушул жерден төрөтүлөбүз. Биринчи бөлмө бул төрөт бөлмөсү. Азыркы кезде 9 төрөт бөлмөсү бар. Ал жердин баардыгы дүйнө жүзүндөгү болуп аткан аппаратуралар менен эметилген, текшерилген.